Минкап төрагасы Акылбек Жапаров президенттин администрациясынын кызматкерлери менен кеңейтилген жыйын өткөрдү. Жыйындын жүрүшүндө Акылбек Жапаров өлкөнүн алдына коюлган милдеттерди натыйжалуу ишке ашыруу үчүн президенттин администрациясынын бардык түзүмдүк бөлүмдөрүнүн координацияланган ишинин маанилүүлүгүн белгиледи. Ал администрациянын ишинин негизги аспектилерине токтолуп, мыйзамды так сактоонун жана аткарылган иш үчүн жогорку жоопкерчиликтин зарылдыгына токтолду. 2024 жылдын январ-июль айларында Кыргызстандын ички дүң продукциясынын көлөмү 677 миллиард сомдон ашты. Ал эми ички дүң продукциянын реалдуу өсүү темпи 8,7% түздү. Эгерде кумтөрдүн салымын эске албасак, анда ички дүң продукциянын көлөмү реалдуу түрдө 10,6% өстү. Бул өлкөдөгү экономиканын олуттуу өсүшүн жана өткөн жылга салыштырмалуу өсүү темптин тездигин белгилейт, деди Акылбек Жапаров.